Ассалому алейкум, КЖ Кабардын көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Кандайсыздар? Ушул экран астында көрүп турган Mazda Premacy унаасы сатууга коюлуп атат. 1.8 объем, механика коробка, сол рулду. Азыр ээси жанында, маалыматтарды алабыз, туугандар. Түсү көк түстө, темный синий цветте экен. 2004 жылкы сол рулду минивэн бул? Как универсал. Жети орунбу же беш эле орунбу? Беш эле орун. Беш орун, э? Механика, бензин. Бензин. Бензин, титановый дискаларда турат экен. Титановый диска, дөңгөлөктөрү 60-70% жаңы. Жакшы эле. Эмечи, абалы кандай, техникалык абалы? Техника только айдаш керек болду, бүт баары жакшы. Май сай жебейт? Май сай жебейт. Коробкасы жакшы? Коробкасы жакшы. Ходовойлор жакшы? Ходовойлор жакшы. Жакшы. Любой жака кете береби? Любой жака тепсе эле кете берет. Жакшы экен. Кытайга чейин. Кытайга чейин негизи, э? Жакшы экен анда. Мына дөңгөлөктөрдүн абалдарын жакындан көрсөтүп коеюн, туугандар. Зимний экен, э? Сезонка. Сезонка. Мына, туугандар, бул салону, бул электропакет, бул жеринде ошол бүт айнектер, көтөргүчтөрү, күзгүлөрү дагы электрический экен. Салондорун да көрсөтүп коеюн. Бул механика, туугандар, мынакей. Механика сүйүүчүлөрү алып айдасаңыздар, аябай жакшы. Үстүндө мындай эмне деп коет эле, мына пыль эме эле, жанагы чаң топтой турган эмелер, бул, э? Жакшы экен. Эмечи, пробеги канча бунуку эми? 280би, ушундай болуш керек. 280 000, э? Жакшы экен. Бүт эле иштейт могул, кондиционер иштейби? Бүт иштейт, кондиционер иштейт. Жакшы. Бүт баары иштейт. Арт жактарын да бир сыйра көрсөтөлү анда. Салондору таза, көрдүңүзбү, астыларын баары. Астылары, мына, астыларын көрсөтүп атат, таза дейт. Таза. Документи кандай бунун? Документи керек да. Өзүмдүн алдымда. Өткөрүп бересизби? Демек, сатып бересиз, э? Мына, үч орундук экен, туугандар, бөлөк бөлөк орундуктар, жыйналат да полный, э? Жыйналат мына. Балдар жыргайт экен, э? Тамак коюп жегичи да бар буерде, как все болот. Артында пассажирлер отурат дебейсизби, чыныгы пассажирлер, э? Тамак ичет, түшүрүп коет кайра. Жакшы экен да, сонун. Мына, астыңкы скамейкаларды да бияктан жылдырса болот экен. Дагы эмне өзгөчөлүктөрү бар? Багаж. Багаж кенен экен, э? Кенен. Орундук жок биягында? Орундук жок, астында запаскасы бар. Ортоңку скамейкада өзүнчө жыгылабы? Бүт сиденьяны баары жыгылат, булар моундай алынат. Азыр мына көрсөтсүн, туугандар. Мындай жыгылат дагы, мына мынтсе эле сиденьянын баары ыргылып чыгып кетет. А, багаж чоңоюп калат экен да. Узун болуп кетет, муну алып койсо болот бат эле. Мына, туугандар, бат эле жыйналат экен эмелер, скамейкалар. Байке, буну эмне сатып атасыз эми, ошону дагы айтыңызчы. Мен Европага кетип аткам, анан. Европага кетип атасыз. Могу жеринде да аэрбэг бар бекен, э, скамейкалардын борунда да? Жакшы экен да анда. Капталдарында сиденья. Тартыштары жакшыбы? Тартыштары жакшы. Бензин дедиңиз, э? Механика, билесиз эми. Эми механика, ооба, баягы мотор барбы, жакшыбы дегеним да. Жакшы. Себеби мен өзүм да айдап көрбөдүм азырчы, ошого баягы эми клиенттерге сиздин оозуңуздагы сөздү жеткирип коелу дегенбиз да. Бүт эшиктер ачылып жабылмай? Бүт ачылып жабылат. Центральный замокпу баары? Центральный замок бар. Жакшы экен, туугандар, сонун машина экен мынакей. Фиттен чоңураак, бирок Одиссейден бир аз кичирээк, орточо машина десек болот. Окончательно. Токтогон баасын айтып коюңузчу. 280 000 деп атам, берем. 280 000ге бересиз ушуну, э? А так мындай машина базарда 300дөн өйдө турат. 3дөн өйдө турат. 300дөн өйдө. Күнгө защитный мында пленкасын жаап коюптур, жакшы экен. Ич ара көп деле айдалбайт, майда чүйдө, бияка бияка. Жакшы экен, 280 000. Экрандагы номерлерге чалып байланыша бересиздер. Бул машина Бишкек шаарынын батыш тарабындагы Сокулук районунда турат. Шаарга да алып барып көрсөтө бересизби? Эгер көрөбүз дегендер болсо, көрсөтө бересиз, э? Жакшы экен, туугандар, көрүңүздөр, ушул машинаны, сатылат. 2004 жылкы, 250 000 сом болор, э? 280 000. 280 000 болору. Болор. Жакшы экен.